Ура, достор, я Инстаграмда 45 миллион кликать эттим. Азыр скриншот кылып алдым, мынакей, көрсөтөйүн. Кликать этип, обновление болору менен скриншот жасадым эле, мына. Андан соң мага дароо вывод ачылды. Эми бул жерден акчаны чыгарабыз. «Вывод денег» дегенди басабыз, «Деньги переведены на ваш баланс». Окей, эми бул жерден вывести кылабыз. Мен буга чейин 2 тонн чыгаргам, азыр историядан көрсөтөм. «Выводим» деп чыгып атат. «Заявка на вывод успешно создана». Мен буга чейин чыгарган 2 тонум мынакей. Я Инстаграмдан 8-июльда чыгаргам. Ошодон кийин бүгүн как раз 18и, 10 күндө 45 миллион кликать этип. Эми мен постоянно кликать этпей аттым, чындыгында бир канча күндү пропускать эттим. Ошодон кийинки стабильно иштеген жокмун чындыгында. Мына, дароо түштү акчасы. «Получено 5 тонн» деп. Yes, 36 доллар. Вау, супер! Без вложения иштедим. Мынакей, достор, иштесеңер болот ушинтип. Мына, «Я Инстаграм, я Инстаграм» деп турат экөө тең. 7 тонн общий чыгардым. Бул почти, мына, 29 өзүмдө болчу. 7 тоннубуз азыр 52 долларды көрсөтүп турат. 1 тонн 7,2 доллар болууда.